20 жыл бою Москвада үзбөй полжу иштеген аял бизге кайрылды. Ал ичбей жебей топтогон, күндө колун сууга салып топтогон 60 000 долларын үй алам деп курулуш компаниясына берген экен. Бирок натыйжада же үйдөн жок, же акчадан жок, көчөдө калдым, ооруга чалдыктым деп зарлап медиа капка кайрылды. Биздин кабарчыбыз Арген Бактыбек уулу бул иштин чоо жайын териштирип, алдап кетти деген адамдын дагы аты жөнүн ачык айтып берет сиздерге. Алдангандар болбосу үчүн бул видеону кенен көрүп, жакындарыңызга дагы таратып коюңуз. Мен эртеңен таңкы 5'te туруп кетип, түнкү 11'de келем. Уктасам 4 саат уктайт экен мен. Бартабасова ай сайын акчаны кечикпей берип турган. Ал бизге берген квитанциялар буга далил. Кыргызстанга кете берсем деп ойлогом. Мен деле шарчадым, канчага чыгып калдым өзүм деле. Анын жетекчиси Коңшбек Осмонбеков кыргыздардын Москвадагы диаспорасында төрага. Кабинеттин ичинде жана кандай курам китептер турса, ким ишенбейт? Барлы ишенет. Мен да Кудайга ишенген адаммын. Биз бул Бартабасовадан тышкары Майхауска акча берип алдандык деген эки кишини таптык. Каныш Бактабасова Москвада ар кандай кеңселерде пол жууп иштейт. Аны менен чогуу кичүү баласы жашап, ага жардам берет. Ал баласы менен чогуу Бишкекте үй алууну кыялданып, экөө күнү-түнү оор жумушта иштеп, акча чогултушкан. Ак кол эмеспиз. Мен эртеңен таңкы 5'te туруп кетип, түнкү 11'de келем. Уктасам 4 саат уктайт экен мен. Бул бала кылгылып тыгылып коюп, өзү спокойно өзүнүн үй бүлөсүндө, өз үй бүлөсүнүн жанында, үйүндө уктап атат. Ай мен болсо чужой жерде уктап атам. Мен эмгектенип табам, балам да эмгектенип табат. Бул дагы ушул 14-15 саат иштеп келем. Бартабасова Москвада иштеп жүргөнүнө 20 жыл болуп калды. Ал миграцияга жаңы кеткенде балдары мектепке барып жүргөнүн айтууда. Анан Москвага 2004 келгем, 2004-төн бери ушул жерде иштейм. Балдарым мен кеткенде балдарым школьник болчу, анан кийин чоңойткондон кийин өзүм жанына алып алгам кичине жардамдашымды. Анан эмне ошо биз бияка эмнеге келген себебибизди өзүң билесиң. Кыргызстан баягы эмнелер жана распад болгондон кийин эми өзүбүздүн тиричилигибизди өзүбүз кылалык деп атайын ушул Москвага келип, Москвадан тиричилик кылып жүрүп, анан ошо чоң балам эми үйлүү жайлуу болуп үйлөнүп жайланып өзү менен өзү болуп кетти. Балдарын жалгыз баккан эне кара жумушта иштеп, күнүмдүк оокатын айласын көрүп жүрүп катуу чарчаган. Кичүү уулу үйлүү болсо эле Кыргызстанга кайтып эс алууну кыялданган. Баламды өзүм тырышып күндө иштейт, выходной жок. Ошогон жанталашып үй алып алсам, анан үйлөнсөм деген эле максаты болчу. Ушуларды үйлөнтүп алсам, анан Кыргызстанга кете берсем деп ойлогом. Мен деле шарчадым, канчага чыгып калдым өзүм деле. Бартабасова уулдары менен 2020 жылы Майхаус курулуш компаниясына кайрылган. Бул компаниянын кеңселери Бишкекте дагы, Москвада дагы болгон. Анын жетекчиси Коңшбек Осмонбеков кыргыздардын Москвадагы диаспорасында төрага. Аябай ишенип барган мен. Кабинетти вроде ишеничтүү эле болчу, мындай ишеничтүү эле бала болчу. Кабинеттин ичинде жана кандай курам китептер турса, ким ишенбейт? Баары ишенет. Мен да Кудайга ишенген адаммын. Кантип ишенбейм ушуга ага, өзү тим более диаспора болуп иштесе деп ошондой маани менен мен бере салдым да, болбосо эч ким ишенбейт эле. Мактуу болуп калдым да. Эми мындай бул бала мынтип кетерин деле ким билет? Бартабасова Майхаус компаниясы менен мына бул келишимге кол коюшкан. Биз аны толук окуп чыктык. Келишимде Майхаус Бартабасовага Бишкекте салынып жаткан Немис кварталы аттуу комплексте 2 бөлмөлүү батирди берем деп убадалаган. Батир 60 000 долларга бааланган. Анда 2020 жылдын январынан 2023 жылга чейин ай сайын 70 000ден 133 000 сомго чейин бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү каралган. Келишимде үй 2023 жылдын июнунда тапшырылышы керек деп жазылып турат. Жана ушул эле келишимде акчаны кайтарып алуу дагы мүмкүнчүлүгү каралган. Бартабасова ай сайын акчаны кечикпей берип турган. Ал бизге берген квитанциялар буга далил. Өзүңөр көргөндөй бардык колтамга мөөрлөр басылып турат. Майхаус өзүнүн социалдык баракчаларына өзүн мигранттарга ыңгайлуу шарттарды сунуштаган курулуш компаниясы деп атайт. Такай курулуш жүрүп жатканын көрсөтүп турушат. Анан дагы келишимде Майхаус керектүү уруксат кагаздардын баарын даярдап берери жазылып турат. Демейде бул ишти үйдү куруп жаткан компания аткарат. Бирок текшере келгенде Осмонбековдун компаниясы Немис кварталында эч кандай курулуш иштерин жүргүзбөгөнүн билдик. Бартабасова алган үйдү МБК курулуш аттуу башка компаниясы алыптыр. Алар Осмонбеков жана Майхаус менен эч кандай байланышы жоктугун айтып беришти. МБК курулуштун өкүлдөрүнүн айтымында Осмонбековдун компаниясы Немис кварталынан 10 батирди бөлүп төлөө шарты менен сатып алган. Ошонун бирин Бартабасовага кайра саткан.
Биз бул Бартта Басовадан тышкары Майхауска акча берип алдандык деген эки кишини таптык. Алар бизге камерага ачык сүйлөп берүүдөн баш тартышты. Бирок же акчадан жок, же батир жок кур калдык деп арызданышты. Майхаустан жабыркаган дагы башка жарандар бар болсо, медиахапка кайрылыңыздар. Биз маалыматты текшеребиз. Майхаусун социалдык баракчаларында дагы башка үй жарнамаланган. Ал дагы башка компанияга тийшүүлүү болуп чыкты. Мисалы, бул Бишкектеги Мекендеш премиумду Гермес аттуу компания куруп жатканын таап алдык. Эмне үчүн Майхаус компаниясы өзүнө тиешеси жок үйлөрдү курдук деп жарнамалашкан? Эмнеге акчасын алып квартираларды бере албай жүрүшөт? Деги эле компания учурда иштеп жатабы? Социалдык тармактарда Майхаус 4 телефон номерин калтырган. Экөө кыргызстандык, экөө орусиялык. Аларга чалып, бирөөсүнөн дагы жооп ала алган жокпуз. Абонент недоступен. Бул номер эчилген. Экинчи номеру? Жынысы албай жатат. Мындай номер жок дейт. Эмкиси, орусиялык номерлерине жазып көрөлү. Орусиялык номери дагы жооп бербей жатат. Осмонбековдун жеке номерине чалганда жооп болгон жок. Мындан сырткары каттарданын жеке баракчасына жана ал төрөгалык кылган диаспоранын баракчасына дагы жөнөттүк. Анткени менен жазган каттарыбыз жоопсуз калды. Эгер ал бул боюнча пикирин билдиргиси келсе, биз дагы да болсо микрофон сунганды даярбыз. Ал эми Осмонбеков кардарларына кээде жооп берет экен. Акчаңды кайтарып берем деп көптөн бери куруу убадаларды айтып келатат дейт Бартта Басова. Ал акыры Кыргызстанда адвокат жалдап Осмонбековго каршы арыз жазган. Бартта Басованын адвокаты бизге милиция бул иште териштирген эч кандай аракет жасабай жатканын айтып берди. Тергөөчү ушул Осмонбеков Кубанычбек Бекболотович Кыргыз Республикасында жок болгондугуна байланыштуу биз деген өзүбүз чыгара албай жатабыз деп түшүндүрүштү. Бул эми негизинен кубат деле эмес болуш керек, анткени деген Москвада Кыргызстандын эмне боюнча өкүлчүлүгү бар. Ошол жакка деле кайрылып, ошол жак жактан деле эгер суратса болот эле негизинен. Ошол жактан кармалып койгонсо негизинен ошол укук коргоо органдарына биз кишини анча-мынча нааразы болуп турабыз азыркы маалда. Анткени сиздер өзүңүздөр билгендей Бартта Басова Канашка шыйына Москва шаарында көп жылдан бери эмгектенип, ошо офистердин полдорун жууп өзүбү кептеп чогулткан акча экен бул. Ошол акчасынан азыркы маалда кол жууп отурат. Ошого байланыштуу биздин укук коргоо органдарыбыз кичине иштебегендигине байланыштуу сиздерге кайрылууга биз мажбур болдук. Учурда 60 000 доллар акчасын берип, батирсиз калган эне эмне кыларын билбей жүргөн кез. Бул окуя анын ден соолугун дагы начарлаткан. Ден соолугумдан коркуп атам. Кайсы маалда ойгонум, кайсы маалда ойгонуп калам деп ошондон коркуп. Биздин баламын экөөбүздүн эмгегибиз булчу. Анан эмне себептен биз өзүбүздүн эмгегибизди буга жетирип коюп отурабыз керек. Кандай бери мен адам катары сезбей эле жүрөм да өзүмдү. Жумушка эртеп барып, эртеп келип атам. Жана нерва кандай. Сол иштеп атам, что издеп, что жашап атам, билбей эле калдым. Негизи диаспора бөтөн жерде күнү түнү иштеп жүргөн мигрант үчүн колдоо терек болушу үчүн түзүлөт. Ал эми биздин каармандын айтымында алардын иши тескерисинче болгон. Негизи эле Осмонбеков бизге бейтааныш эмес. Медиахаб мигранттардын көйгөйлөрүн дайыма чагылдырып, үнүн жеткирүүгө аракет кылып келебиз. Ошондой материалдардын биринде Орусия бийлиги мигранттарды жапырт кармап, согушка тартканы аракет жасап жатканы, ал эми Кыргызстандын Москвадагы элчилиги аларды коргоо боюнча жетиштүү иш алып барбай жатканы тууралуу далилдүү айтып бергенбиз. Ошондо так ушул диаспоранын башчысы Осмонбеков видеого реакция кылып, элчиликтин таламын талашып чыккан эле. Орустар менен Кыргызстандын ортосунда жаман сөздөрдү айтып, чок салганга буга жол бербешибиз керек, провокацияга да алдырбашыбыз керек. Өзүбүздүн мамлекетибиздин кызыкчылыгын, элчилигибиздин кызыкчылыгын өзүбүз колдобосок, өзүбүз коргобосок, анда ким коргоп берет? Бул биздин мекенибиз, биздин жерибиз. Жаманбы, жакшыбы, элчилик биздин үйүбүз десек. Бирок ошол эле Осмонбековдун кайрылуусуна келген комментарийлерде элчиликте мигранттарга орой мамиле жасалып, документтери убагында даяр болбой жатканына нааразы болгондор көп болгон. Негизи биздин каналда иликтөөлөр чыкканда проблемага көңүл буруп, чечүүгө көмөк көрсөткөндүн ордуна айрымдар, көбүнчөсү фейктер же бийликке жалданган тараптар силердики туура эмес, МПОсуңар, бузукусуңар деген комментарийлерди жазып калышат.
Айрым маша чапкандарды Осмонбековго окшоп, видео кайрылуу да жасап жиберишет. Бул көнүмүш ататка айланды. Мисалы, акыркысы 80 000 сом бергиле үй алып берем деген Ашар уюмунун алдамчылыгын ачканыбызда, анын жетекчиси Алиакбар Каныбекулу бизди НПО жала жапты деп кутулууга аракет кылды. Ошол иштерди жасап атсак, Ашар бирикмеси элди алдайт, Ашар бирикмеси бирден качып кетет деп ар кандай үмүттөгү видеолорду таратып аткан медиа хаб каналы, андан сырткары ошол Али Токтоконовтун мындай жеткен шакиртимин деген Асел Шамилова деген айым туурасында айткым келип атат. Эмди бузган бузуктарга атайын кайрылуу кылып ушул видеону тартып атам. Өкмөт уюмдары демекчи, мамлекетти иштен чыгарып аткан мекемелер. Ошолордун бири бул туура бетине да айтам Али Токтоконов. Бирок андан кийин көп өтпөй бир кишини аёсуз сабады, тоноду деп шектелип түрмөгө түштү. Андан тышкары дагы журналисттерди каралап, өзүнүн кыңыр иштерин жашырганы шашкандарды көрдүк. Эми биз менен интернетте эле эмес, мыйзам негизинде дагы көрүшкөн аракет кылып жатышат. Депутат Надира Нарматованын НКО тууралуу мыйзамы журналисттердин ишине ушундай окуяларды чагылдырганы көптөгөн тоскоолдуктарды жаратат. А иликтөөлөр чыкпай калса ким жыргайт? Албетте уруу, коррупционер, аферисттер. Осмонбековдун компаниясына кайтсак, өзүңөр көргөндөй алар үй салып жаткандай түр көрсөтүп, шарттары мигранттарга ыңгайлуу деген жарнаманы тынбай тараткан. А чынында башка компаниялар салган үйлөргө эле ортомчу болуп сатышкан. Эми азыр батирин же акчасын бербей жүрүшөт. Бул тууралуу оюңуз кандай? Пикириңизди комментарийге жазыңыз. Баса, журналисттерге, укук коргоочуларга каршы аракеттерди Нарматованын мыйзамы тууралуу пикириңиз менен дагы бөлүшүңүз. Көрүшкөнчө.